Салам кыздар, бүгүн сиздерге дагы бир сонун рецептти сунуштайм. Бул тооктун эти карри соусу менен сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Ал үчүн бизге 500-600 граммдай тооктун эти керек. Төш этин алсак болот, же болбосо бир тооктун мына ушундай 2 бутун, 2 канатын майдараак кылып туурап алсак болот. Бир чоң пиязды 4 бөлүккө бөлүп, пиязды дагы туурайбыз жана бир тишче сарымсакты эзип туруп эле мына ушундай ортосунда сөңгөгүн алып салсак, өтө күчтүү ачуу даамы кетип, бир аз жумшагыраак болот. Андан кийин табага өсүмдүк майын куябыз жана дароо эле бир кесим ак май кошобуз. Ак май сөзсүз түрдө кошулуш керек, ошондо гана даамы ачылат. Жана май баардыгы эри электе эле дароо эле сарымсак менен пиязды салабыз дагы 1-2 мүнөттөй кууруйбуз. Эң негизгиси сарымсак менен пиязыбыз күйүп кетпеши керек. Улам аралаштырып турабыз. Андан кийин тооктун этин салабыз. Эт менен чогуу дагы баардыгын бир 5-6 мүнөттөй кууруйбуз. Эттин бир аз суусу бөлүнүп чыкканча. Жана татымалдардан жарым аш кашыктан бир аз азыраак кылып туз кошобуз жана чай кашыктын учуна бир аз кара мурч кошобуз. Баардыгын аралаштырып кууруй беребиз жана улам аралаштырып турабыз. Өтө күчтүү отто эмес, ортоңку отто куурусак болот. Жана тамагыбызды кууруп жатканда түбүнө тартып кетпей, күйгүзбөй жашнакай алып кууруп алсак, тамактын дагы өңү бузулбайт. Андан кийин бизге бир кабачки керек. Кабачкини ортосунан бөлүп, жарым тоголок кылып туурайбыз. Өтө ичке эмес, өтө калың эмес, орточо көлөмдө кылып. Тамак эт менен пияз тегиз куурулду, баардык суусу буланып чыкты. Эми бир чай кашык томат пастасын кошобуз жана 4 аш кашык каймак кошобуз. Каймак кадимки эле дүкөндүн 15% каймагы. Каймакты кошкондон кийин сөзсүз түрдө карри приправасын кошобуз. Бул татымал баардык эле дүкөндөрдө бар, 20 сом тегерегинде эле турат. Ошентсе бул татымалды сөзсүз түрдө кошуңуздар. 2 чай кашык кошобуз, өтө толтура эмес. Жана жакшылап аралаштырып, үстүнө 1 стакан суу куябыз. Болжол менен 200-250 мл. Бул эттин көлөмүнө дагы жараша болот. Өтө суюк болуп калбаш керек, шорподой болуп, жана соусубуз бир аз коюураак болуш керек. Коюураак болуш үчүн кууруп жатканда бир жарым аш кашыктай un кошуп койсок болот, же болбосо 2 чай кашык жүгөрүнүн крахмалын бир аз сууга аралаштырып, мына ушинтип куюп койсок дагы соусубуз бир аз коюу болуп чыга келет. Жакшылап аралаштырып, эми жай отто 15 мүнөттөй кайнатабыз. Капкагын жаап коебуз. 15 мүнөттөн кийин кабачкини кошобуз. Кабачки өзү тез даяр болгондуктан тамагыбыз бышаарына 2-3 мүнөт калганда эле салсак жетиштүү болот. Жакшылап аралаштырып, дагы 2-3 мүнөт кайнатабыз. Кабачки бир аз жумшаш керек, бирок абдан эзилип кетпей, бир аз кырсылдап турса жакшы болот. Мына ушинтип ортоңку отто кайнатып, тамагыбызды бышырып алдык. Кабачкинин өңү дагы жашыл бойдон калышы керек. Андан кийин бышкандан кийин отту өчүрүп, көк чөптөрдөн петрушка же кинза чөбүн кошсок болот. Өтө майда эмес, бир аз чоңураак туурап эле. Баардыгын жакшылап аралаштырабыз да, тамагыбызды бере берсек болот. Сууга бышкан күрүч менен аябагандай даамдуу болот. Күрүчтүн бышыруу жолдорун өткөнкү видеолордо көрсөткөм. Кирип карап алсаңыздар болот. Мына ушундай бир эле татымалдын жардамы менен жөнөкөй азыктардан эле жасалган тамагыбызды өзгөчө даамдуу кылып, сонун кылып даярдап койдук. Сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Балдар эле эмес, чоңдор дагы сүйүп жашайт. Жана мындай тамакты конокторубузга дагы жасап берсек, сөзсүз түрдө мактоо угасыздар деген үмүттөмүн. Андыктан жасап көрүңүздөр. Жакса отзыв күтөм сиздерден, жана суроолор болсо албетте жазыңыздар, баарыңыздарга жооп берем. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.